Баурджан Орунбаев Казакстандын тургуну. Ал 20 күндөн бери Бишкек шаарындагы улуттук госпиталда дарыланууда. 7 январ күнү Казакстандын Жамбыл областынан алынып келинген Баурджан таштал колочу өнөр жайда эмгектенчү. Жумуш учурунда колу кокусунан аппаратка кирип кетип, оң колу ийнинен баштап жылынып кеткен. Денеден бөлүнгөн колду атайын баштык алып келишкен. Аны Бишкек шаарындагы улуттук госпиталдын дарыгерлери операция жолу менен калыбына келтиришти. Балдар 2 күн реанимацияда жатты. Кан көп кетиптир, 2 литр кан куюлду. Колун жууганда биринчи нервтер менен жулуп кеткенде, мына чыканактан баштап нервтеримде узун узун туруп калган. Ошон үчүн нервтерин кийинки калтырдык. Кийинки дагы бир 2 айдан операция жасайбыз. Операциядан кийин нерв акырындан өзөт. 2 жылга чейин, 1 жылдайын уже колун мындай кыла баштайт. 1,5 жылдайын мындай кыла баштайт. Точно сезим колун учуна чейин жакшылап тексек, Кудай буюрса, жакшылап кетип берсе. 2 жыл дегенде кадимкидей эме болуп калат. Казакстандын түштүк тарабы Кыргызстанга жакын болгондуктан бейтап биздин өлкөгө алынып келинген. 1,5 сааттык операцияны башынан кечирген Баурджандын акыбалы учурда жакшы. Үйүнө чыгууга да камданууда. Ошентсе да дарыгерлердин көзөмөлүнө болуса бизел. Работал в Казахстане, вот, на производстве. Казахстанда таш майдалоочу өнөр жайда иштечүмүн. Ошол күнү барабан алдына колумду кокусунан сунуп алып, ал аппарат колумду ийни менен баштап жылып кетти. Эсимди жоготкон жокмун. Казахстандан бул жака алып келишкенин толук билем. Нет, сознание не терял от начала до конца. Все помню как. Кан тамыр, тарамыш, сөөктөрдү бириктирүү операциялары Кыргызстанда биринчи жолу жасалып жаткан жок. Улуттук госпиталдын хирургия бөлүмүнөн берилген маалыматка таянсак, жыл сайын мындай операцияга 2-3 адам туш болуп, баары ийгиликтүү аяктайт.